Южный магистральдын жээгинен 16,5 соток жер участок сатылат. Биринчи линияда жайгашкан, под бизнес, медцентр, торговый центр, көп кабаттуу үй саласыздарбы же башка бир ишкерлик кылганга да ыңгайлуудай көрүнөт. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экранда, описанияда жазылып турат. Участок Арча Бешикте, магистральдын жээгинде жайгашкан. Сиздер Чортекова жана магистраль кесишине келип туруп, дагы бир аз батышты карай жүрсөңүздөр, жолдун сол жагында чоң ушундай баннерди көрө аласыздар. Бул бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу объект, туугандар. А бул тарабынан болсо, Барпа Алыкуловдун жана магистралдын кесилишиндеги кругойдон чыгышты карай келсеңиздер, оң жакта Кут курулуш компаниясы салып аткан көп кабаттуу үйлөр, сол жакта жаңы салынган чоң стадион. Дагы бир аз жүрөсүздөр, оң тарапта, жолдун өйдө тарабында сатылуучу участокду көрө аласыздар. Аянты 16,5 соток кызыл китеп боюнча, туугандар, а фактически 20 сотокко жакын экен. Чыгыш чек ара мына бул жерден башталат, угловой участок. Бул тарабынан дагы заезд кылсаңыздар болот и магистраль тарабынан да заезд кылсаңыздар болот. Коммуникациянын баары центральный, мынакей природный газ, центральный канализация, электр энергиясы, суусу, баары бар. Чыгыш чек ара мына бул жерден башталат, батыш чек арасы мынакей могу дарбазадан кийинки забордун бүтөр жерине чейин, туугандар, тиги кошунанын дүкөнүнө чейин болуп калат экен. Документи кызыл китеби, керектүү документтери баары бар. Видеонун башында айткандай, мынакей ушундай чоң центральный жолдун жээги, көп кабаттуу үйлөр деле салынганы бар экен. Бул жакта жалаң жанагындай эс алуучу жай, банялар жана башка ушундай под бизнес, спа центр, торговый центр жана башка ушундай бир ишкерлик кылганга алсаңыздар болчудай көрүнөт, туугандар. Участокты 16,5 соток, фактически 20 сотокко жакын экен. Баасы келишим баада. Могу номерлер менен, туугандар, байланышып, дагы толугураак маалыматты сурап билсеңиздер болот: 0770 00 22 49, 0770 00 22 49. Туугандар, лайктан басыңыздар. Магистралдын жээгинен ушундай чоң участок издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.